Учурда айылдан борборчуларга, башкалардан айылга жетүү бир топ эле кыйынчылыктарды жаратат. Автобус, поезд дегендер бардыгы эле аймактарга каттабайт. Ал эми самолет менен барчу жакка баарын эле чөнтөгү жол бере бербейт. Мына ушул тапта коомдун көпчүлүк бөлүгү жеке менчик таксистерге кайрылат. Ооба, бул таксистердин баары жакшы дечи, көздөгөн жериңе жеткирип коюшат. Бирок, ооба, бирок деген бар да. Жеке менчик таксистер жол кире акысын өз билди кылып коюшканы. Мисалы, майрам алдында оңой эле көтөрүп алышат. Күйүүчү май кымбаттаганда да жол кирени кымбаттатышат, бирок арзандаган учурда кайра арзандатпайт. Дагы бир маселе аманатты жеткирүү. Мисалы, документче акча салынган конвертти жеткирүү үчүн да жол акысын алышат. Ал жерине жараша ар кандай 50 сомдон 300 сомго чейин болот. Ушул тапта ойлойсуң, бул кагаз орун элебесе анан буга мынча акча сурашат деп. Айтор ушул сыяктуу маселелерге жолуккан эл нааразы. Биз бул тууралуу ошол эле таксистер эмне дешет билип көрөлү деп алгач Ош базарын жанындагы Чүй Кулуев көчөлөрүнүн кесилишиндеги Жалал Абадка аттаган таксистердин жанына бардык. Жетип жетпей Жалал Абадкабы жол кире 1200 сом деп кыйкырган таксистердин үнү болду. Биз аларга элдин нааразычылыгын айтып, камерага сүйлөп берип коюсун өтүнгөнүбүздө баары баш тартышты. Арасынан Максат аттуу айдоочу сөзгө аралаша биздин сурообузга жооп берди. Азыр 1200 деп атабыз, 1200 дагы арзан мага элгетчи. Минималый 1400-1500 болуш керек эсе таксисти мондай каттагангачы. Машинанын тетиктери кымбат болуп атат. Шиналар кымбат. Запчас кымбат. Аны эл ойлобойт да. Стоянка жок бизде постоянно бир. Дөңгө жака куулайт менсаларга пайлары. Жолдор тазалабайт. 45 сомдон котко алат. Жолдо деп кооп чыгарбайт жолдо азырчы. Машинага ширана аварий болгондо ошол себептен баллондору жарылып таштар мондай мондай таштар сеэп коет, анда шопурлар командир нарушной өздөрү эптеп чыгып кетип атат да. Анан каягындадан кийин биз арзан апарабыз 800-600 сом апара албайбыз эч убакта андай нерсени. Ал эми бул Уларбек Токтогулов 3 жылдан бери Бишкек Ош каттамында таксист. Ал жол кире акысы 1000 сом, чет өлкөлүктөргө 1500 сом дейт. Бензинге да, бензинге жараша да, эми азыр нарын менен мына Бишкектин баасы бирдей эле болуп атпайбы бензин. А Ошто мына Тоо башынан ары карасаң уже 42 сом бензин. Ошого жараша да, ошондой эле. Ошол эле жерден өз атын атагысы келбеген мырза алайга каттарын айтып, бир барып келгенде 5000 сом пайда табам дейт. Келгениме 5-күн. Адам болбойт атасыз. Азыр ушул күндө 500-600 сомдон да кетип атышат. Эгер адам жок болсо 500-600 сомдон кетип кетип атканда ондо азыраак калат пайдабыз. Көчкү түшкөндө турдук, 8 саат турдук. Клиенттер үшүйт. Ошол жол, жолду жакшы карап берсе жакшы болот да бизге. Көп мукузу азыр мындай жол бардыгы барган. Жол тазалап берсин ушул сураныч бизде. Туз чачам дейт, туздун көрө элекмин мен. Андан кийинки сапарыбыз шаарыбыздын батыш тарабына жайгашкан жаң автобекетти көздөй болду. Чолпонатага каттаган каарманыбыз кээде кардар жок болуп калса, 1-2 күнгө чейин түнөп калган учурлар көп болорун айтат. Патент алабыз, пучапка алабыз, фирмада иштейбиз. Анан келебиз ушул жака, турабыз. Клиент жок, күтүп. Папучуктар жан койбойт. Алар 200-100 эле жүктөп кете берет. Көлгө чейин канчага чейин аласыңар? Мисалы Чолпонатта бул жерге чейин. Чолпонатта болсо 450-500 чейин алабыз. Таласка болсо жол кире 400-500 сомдун тегерегин түзөт экен. Алтынбек Осмонов мына ошол Таласка жумасына 2-3 жолу барып келет. Жол киренин баасын деген бир баа дейм бизде. Мынакей бензин кымбаттаганда баарыбыз таксиде чогулганда биле 500-дөн кетип атабыз дейт. 500 болду ошол баа. Мен Таластан келип кеткенде мага 1,5 сом чөтөмдө калат. 1000 сом да эми 1,5 деген көбүрөөк болуп калса. Замир Султангазыев болсо көп жылдардан бери Бишкек Кочкор жол каттамында каттайт. Эгер күйүүчү май арзандаса биз деле жол киренин акысын арзандатмакбыз. Элге да жакшы болмок дейт. Жол кире болсо 250-дөн 300 кээде майрам күндөрү 400 чейин чыгып кетет. Эмеденчи байке ушу бензин кымбаттаганда жол да кымбаттайбы? Жол да кымбаттайт. Эми барып келгенибиз 700-800 сом түшүп калат чөнтөгүбүзгө. А жумасына канча жол каттайбыз? Эми жумасына кандай клиенттер кандай болот? Бул жерден баягы таксовать этпеген кишилер болот. Күнү бир күн кечке чейин тойдо болушат. Таң атканча укташпайт. Анан кээде ичип алгандар болот алар. Алар болсо ошол клиенттерди өз убагында жеткиришпейт. Анан жанагы аварияга кабылып атканда ошол себептен. Биз андайларды кошпойбуз, өзүбүздүн бригадабыз бар. Борбордон 1100 чакырым алыста жайгашкан Лейлек районуна жетүү үчүн 25-27 саат жол жүрүү керек. Оштон биягы жакшы. Оштон ар жагы жолдор начар. Жол кире канча сом болот азыр? Жол кире азыр 2000 сом. Араң отурат элдер. Болсо 1800-1500. Бир айда мен
Аран бир жолу барып келем. 4 күндөн бери ошол жерде турам, адам жок да аз эми. Кыштын күндө чыгышка барды. А жолдор болсо анда так ак болот. Мына өзүңүздөр көргөндөй Кыргызстандын 7 аймагына жол кире акысы ар кандай. Кызыгы Жалабатка каттаган таксисттердин баасы 1200 сомдо, андан узак жайгашкан Ошко жол кире 1000 сом болгону болду. Ушундан улам аймактарга каттаган таксисттердин жол кире акысынын жогорулашын өкмөт көзөмөл кылабы же кылбайбы? Ушуну билүү үчүн Кыргыз Республикасынын экономика министрлигинин астындагы монополияга каршы департаментине кайрылдык. Жеке таксисттерге мамлекет көзөмөл кылбайт. Ага мыйзам жок. Жеке таксисттер боюнча биз антимонополдук мыйзам жана закон мыйзам транспорт жөнүндө мыйзам негизинде антимонополдук коомдук транспортко анан фирмалар баягы каттамдарына бааны макулдашат да, макулдугун берет. Ал эми шаардык мисалы Бишкек, Ош шаардык коомдук транспортко ошол шаардык кеңештерге өзүнүн макулдугун берет, бир кандай тарифти коюуга. Ошонун эсебин экономикалык расчеттөрүн алып берет да. Баардык кызмат бул неме да, ишкердик болуп эсептелет, туурабы? Ага патент алыш керек. Бирок мен ушу баардык эле патент менен иштеп атканда көзүм жетпейт. Бир 90% эле жок болуш керек да. Бул мамлекеттин көзөмөлүнөн пока чыгып турган эле бир багыт болуп турат да. Бирок буга ушу мамлекет көңүл буруш керек го деп ойлойм. Жол азабы, көр азабы дегендей чындыгында сааттап жолдо жүргөн айдоочуга да, жолоочуга да кыйын. Ал эми таксисттердин арасында эч себепсиз бааны өз билемдик кылып жогорулатып жибергендерди өз уятына коюулу.